Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Адаттагыдай эле урматтуу Ашырбек Мойдонович, Молдок Абдулла, сизге да кайрылып кетем. Президент указына ылайык 28 майда жерлерде жергиликтүү кеңешти шайлоо өткөн турат. Республикада статус үчүнчү болгон бул Жалал Абад шаары. Жалал Абад шаарында 7 партия катышып атат. Тилекке каршы шайлоо атаандаштык негизде калыс болбой атат үгүтүштөрү. Эмне себептен? Мен өткөндө да айттым эле, мугалимдердин балдарды, окуучу балдарды апарып, ар бириң 2-3төн ата-энең алып келесиң деп заставить этип атат. Рестин инспекторлары электр энергиянын акчасын чогултпай эле шайлоочулардын тизмесин тактап, кимди апарыш керек экенин алек болуп жүрөт. Аларга да өзүнчө салык салып коюптур. Мэр баш болуп биринчи тизме менен кетип атат. Маселе жок, ар бир жаран шайлоо бар акылуу. Артынан жетекчилердин бардыгын кандидат кылып коюп алган. Мындайча айтканда, чарба менен, экономика менен алек болгон жетекчилердин бардыгы азыр шайлоо менен алек болуп атат. Кандидат. Мен бир-эки мисалга токтолуп кетейин. Мына вице аткаруучу мэр кылып койгон экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, окудуңуздар. Патрулдук кызматкерге баш ийбей, жол эрежесин бузуп, өз билгенин кылып жүрөт. Экинчи, Жалал Абад курорту боюнча Максат Абышкаев деген мурдагы жетекчиси, алдагы талапкер, ал жерде эмне болуп атат? Мамлекеттин ичиндеги мамлекет болуп атат. Ордуна бир жетекчини алып барган болсо, аны киргизбей, эшиктерди жаап, баш ийбей, анын себебин иликтеп көрсөк, ошол Максат Абышкаев деген иштеп турган убакта бир топ мыйзам бузууларга барган экен. Финансылык 12 миллион сомдон ашык карызы бар экен, соцфонддон, налогтон. Путевкаларды каалагандай, жеке лавкасындай кылып, нары бери калчаган учурларын факты менен көрсөтүп, текшерүү иликтеп чыкты. Ошондуктан Ашырбек Мойдонович, урматтуу Молдок Абдуллаевич, бир калыстыкты камсыз кылып берсеңиздер, бир жума калды. Экинчи бир жагымдуу жагдай, мына Таиланд мамлекетинде Бангкокто Кыргызстандын курама командасы жаштар арасында мини футбол боюнча чемпионат болуп атат. Ошол жерде кыргыздын мыкты жигиттери катышып атат, 20 жашка чейинки. Кытай менен тең-тең чыгышты. Бүгүн буйруса Монголия менен ойнойт экен. Ушуну мына футбол көйөрмандары суранып атат. КТРден болобу, же башка каналдардан болобу, ушуну чагылдырып берсе, бул дагы кыргыз мамлекети үчүн, кыргыз мамлекет желеги желбиретип турган бир маанилүү иш-чара болгон атат. Ошону бир КТРдин жетекчисине айтып, камсыз кылып берүүңүздөрдү суранып кетет элем. Чемпионат мира башкаларды чагылдырып атат, НТС чагылдырып атат, КТР чагылдырып атат. Мына ошону дагы эске алып койсоңуз. Рахмат.